10 bölüm. Теңир Мусага дагы мындай деди: Күмүштөн 2 сурнай жаса, аларды чегип жаса. Сурнайларды сен жамаатты чакырыш үчүн, станды ордунан жылдырыш үчүн колдон. Сурнайлар тартылганда бүткүл жамаат жыйын чатырынын алдына чогулат. Бир сурнай тартылганда төрөлөр менен Исраилдин миң башлары чогулат. Сурнайды үзүп тартканда жыйын чатырынын чыгыш тарабында турган стандар козголот. Сурнайды экинчи рет үзүп тартканда жыйын чатырынын түштүк тарабында турган стандар козголот. Стан жолго чыгаарда сурнайларды үзүп тартышсын. Элди жыйынга чакыраарда сурнайларды үзбөй тарткыла. Сурнайларды Арундун уулдары ыйык кызмат кылуучулар гана тартышсын. Бул көрсөтмө силердин укум-тукумуңарга түбөлүк калсын. Жериңерге кол салган душмандарыңар менен согушаарда сурнайларыңарды үзүп тарткыла. Ошондо Кудай Теңириңер силерди эстеп, душмандарыңардан куткарат. Көңүл ачкан күндөрүңөрдө, майрамдарыңарда, ай жаңырганда, бүтүндө өртөлүүчү курмандыктар менен тынчтык курмандыктарын чалганыңарда сурнайларыңарды тарткыла. Бул сурнай силерди Кудайыңар эсине алышы үчүн тартылат. Мен силердин Кудай Теңириңермин. 2-жылдын 2-айынын 20 күнү жыйын чатырынын үстүнөн булут көтөрүлдү. Ошондо Исраил уулдары станы менен Синай чөлүнөн чыгышты. Булут болсо Паран чөлүнө келип токтоду. Ошентип алар биринчи жолу Теңирдин Муса аркылуу берген буйругу боюнча жолго чыгышты. Биринчи болуп Жүйүт станы туусун көтөрүп кошуундары менен жолго чыкты. Алардын кошуун башында Аминадаптын уулу Нахшон турду. Исахар уруусунун кошуун башында Суардын уулу Натанаэл турду. Забулун уулдарынын кошуун башында Хейлондун уулу Элияб турду. Жыйын чатыры чечилгенден кийин аны Гейршон уулдары менен Мерари уулдары көтөрүп жөнөштү. Анан Рубейн станы туусун көтөрүп кошуундары менен жолго чыкты. Алардын кошуун башында Шедеюрдун уулу Элитсур турду. Шимон уулдарынын кошуун башында Суришадайдын уулу Шелумиэл турду. Гат уулдарынын кошуун башында Рыбыэлдин уулу Элиасап турду. Андан кийин ыйык жайды көтөргөн Кааттын уулдары жөнөштү. Жыйын чатырын болсо алар келгиче орнотуп коюшчу. Анан Ипрайым станы туусун көтөрүп кошуундары менен жолго чыкты. Алардын кошуун башында Амиюттун уулу Элишама турду. Менаше уулдарынын кошуун башында Пыдацурдун уулу Гамлиэл турду. Бенжамин уулдарынын кошуун башында Гидонинин уулу Абидан турду. Акыркы болуп Дан станы туусун көтөрүп кошуундары менен жолго чыкты. Алардын кошуун башында Амишадайдын уулу Ахиезер турду. Ашыр уулдарынын кошуун башында Охрандын уулу Пагиел турду. Напталы уулдарынын кошуун башында Эйнандын уулу Акира турду. Исраил уулдарынын кошуундары ушундай тартип менен жолго чыгышты. Ошондо Муса Мидиандык тууганы Ребуэлдин уулу Хобабка мындай деди: Биз азыр Теңир берем деп убада кылган жерге жөнөйбүз. Биз менен жүр, биз сага жакшылык кылабыз, анткени Теңир Исраилга жакшылык убада кылган. Бирок ал: Барбайм, мен өз жериме, өз мекениме барам деди. Ошондо Мусага мындай деди: Бизди таштаба, анткени сен станыбызды чөлдө кантип жайгаштырып жатканыбызды билесиң. Бизге жол көрсөтүүчү бол. Эгерде биз менен барсаң, Теңирдин бизге кыла турган жакшылыгына үлүштөш болосуң. Анан алар Теңирдин тоосунан жолго чыгып 3 күн жол жүрүштү. Теңирдин келишим сандыгын көтөргөндөр кошуун токтой турган жерди табыш үчүн 3 күн бою алдыда жол жүрүштү. Алар жолго чыкканда күндүз Теңирдин булуту аларга жол көрсөтүп турду. Келишим сандыгын көтөргөндөр жолго чыкканда Муса мындай дечү: Теңир, ордуңан тур. Сен ордуңан турганда сенин душмандарың чачырап кетсин. Сени жек көргөндөр сенин жүзүңдөн качсын. Келишим сандыгын көтөргөндөр токтогондо Муса мындай дечү: Теңир, миңдеген, түмөндөгөн Исраил уулдарына кайрылып кел. 45-забур. Ырчылар тобунун башчысына Корактын уулдарыныкы. Аламот күү аспабы менен ыр. Кудай биздин башкалкалар жайыбыз жана күчүбүз, кыйынчылыктарда тез жардамчыбыз. Ошондуктан жер титресе да, тоолор козголуп деңизге чөксө да, биз коркпойбуз. Алардын суулары шарылдап, ташкындай берсин, алардын толкундарынан тоолор титрей берсин. Дарыя суулары Кудайдын шаарын, эң жогорку Кудайдын ыйык жайын шаттыкка бөлөйт. Кудай анын ортосунда, ал ордунан козголбойт. Кудай ага таң азандан жардам берет. Бутбарас элдер чуулдап, падышачылыктар кулай баштады. Эң жогорку Кудай үн салды эле, жер эрип кетти. Күчтүн Теңири биз менен, Жакыптын Кудайы биздин коргоочубуз. Келгиле, Теңирдин иштерин жер үстүн ал кандай кыйратканын көргүлө. Ал жердин учу кыйрына чейин согуштарды токтотту.
Жааларды талкалады, найзаларды сындырды, арабаларды өрттөп жиберди. Токтогула. Менин Кудай экенимди билгиле. Мен элдер арасында даңталам, жер үстүндө даң азаланам. Күчтүн теңири биз менен, Жакыптын Кудайы биздин коргоочубуз. 46 Забур. Ырчылар тобунун башчысына Корактын уулдарыныкы. Забур. Бардык элдер кол чапкыла. Кудайды кубанычтуу үн менен чакыргыла. Анткени кудуреттүү теңир коркунучтуу. Ал бүт жер үстүндөгү улуу падыша. Бизге элдерди баш ийдирди. Урууларды бутубузга жыкты. Ал биз үчүн өзү сүйгөн Жакыпка жердин сыймыгын тандап берди. Кудай кубанычтуу кыйкырыктардын коштоосунда, теңир Сурнайдын коштоосунда жогору көтөрүлдү. Биздин Кудайды мактап ырдагыла. Ырдагыла. Биздин падышаны мактап ырдагыла. Анткени Кудай бүт жер жүзүнүн Кудайы. Баарыңар акыл менен ырдагыла. Кудай элдерге падышачылык кылат. Кудай өзүнүн ыйык тактысында отурат. Бардык элдердин төрөлөрү Ыбрайымдын Кудайынын элине жыйналды. Анткени жердеги калкандар Кудайдыкы. Кудай алардын үстүнөн өтө бийик көтөрүлдү. 8 бөлүм. О, сен менин энемдин эмчегин эмген бир тууганым болсоң гана. Көчөдөн жолукканымда мен сени өпкүлөмөкмүн, бирок мени айыпташмак эмес. Мен сени энемдин үйүнө жетелеп келмекмин. Сен мени окутмаксың. Мен болсо сага жыпар-жыттуу шараптан жана өзүмдүн анар ширемден ичирмекмин. Сүйгөн жигитимдин сол колу башымдын астында болсун, ал эми оң колу мени кучактап жатсын. Иерусалим кыздары, өзү кааламайынча сүйгөн кызымды ойготпогула, тынчын албагыла. Өзүнүн сүйгөн жигитине жөлөнүп чөлдөн чыккан бул ким? Мен сени алмабактын түбүнөн ойготтум. Ошол жерде сени энең төрөгөн, сени төрөгөн аял ошол жерде төрөгөн. Сен мени жүрөгүңө мөөр баскандай басып ал, колуңа шакектей кылып салып ал, анткени сүйүү өлүмдөй күчтүү, кызганыч өлгөндөр жаткан жайдай коркунучтуу, анын жебеси оттуу жебе, ал өтө күчтүү жалын. Сүйүүнү чоң сууларда өчүрө албайт, дарыялар каптай албайт. Адам сүйүү үчүн үйүндөгү бүт байлыгын берсе, ал жек көрүнүү менен четке кагылып калмак. Биздин бир карындашыбыз бар, ал али жаш, төшү да чыга элек. Карындашыбызга жуучу түшкөндө биз аны эмне кылабыз? Эгерде ал дубал болсо, анда биз анын үстүнө күмүштөн чатырларды тикмекпиз. Эгерде ал эшик болсо, анда биз аны кедир тактайлар менен каптамакпыз. Мен дубалмын, төштөрүм мунарадай, ошондуктан мен анын көзүнө бойго жеткен кыздаймын. Сулаймандын Баал Амон жеринде жүзүмзары бар эле. Ал бул жүзүмзарын кайтаруучуларга берген эле. Ар бир кайтаруучу анын жемиши үчүн 1000 күмүш жеткирип турушу керек болчу. Ал эми жүзүмзарым менин алдымда, Сулайман. 1000 сага, ал эми 200 анын жемишин кайтаргандарга. Бактардын арасында жашаган кыз, достор үнүңдү угуп жатышат, үнүңдү мага да угуз. Чурка сүйгөн жигитим, бальзам тоолорундагы жейрендей же жаш бугудай бол. 8 бөлүм. Биз айтып жаткандардын эң башкысы бул. Улуулуктун тактысынын оң жагында отурган башкы ыйык кызмат кылуучубуз бар. Ал чыныгы жыйын чатырынын жана адам эмес, теңир тургузган ыйык жайдын ыйык кызмат кылуучусу. Ар бир башкы ыйык кызмат кылуучу тартууларды жана курмандыктарды Кудайга алып келүү үчүн дайындалат. Ошол себептүү биздин башкы ыйык кызмат кылуучубуздун да Кудайга алып келгенге бир нерсеси болушу керек. Эгерде ал жерде калса, анда ыйык кызмат кылуучу болмок эмес. Анткени мыйзам боюнча Кудайга курмандык алып келе турган ыйык кызмат кылуучулар бар. Алар асмандагынын бейнеси менен көлөкөсүнө кызмат кылышат. Муса жыйын чатырын курууга киришкенде ага Кудай тарабынан мындай деп айтылган: "Байкагын, аларды мен сага тоодо көрсөткөн үлгү боюнча жаса." Бул башкы ыйык кызмат кылуучу мурункудан жогору кызматталды. Ал мурункудан жакшы келишимдин арачысы. Ал келишим мурункудан жакшы убадаларга негизделген. Эгерде биринчи келишим кынтыксыз болсо, экинчисинин кереги жок болмок. Пайгамбар аларды мындай деп жемелейт: "Исраил жана жүйүт менен мен жаңы келишим түзө турган күндөр келе жатат" дейт Теңир. Бирок бул келишим менин алардын ата-бабалары менен түзгөн келишимимдей эмес. Мен ал келишимди алардын ата-бабаларын Мисир жеринен алып чыгыш үчүн аларды колунан жетелеп чыккан күнү түзгөм. Алар келишимди сакташкан жок. Ошондуктан мен алардан жүзүмдү бурдум. Бирок ошол күндөрдөн кийин мен Исраил менен мындай келишим түзөм дейт Теңир. Мен өзүмдүн мыйзамдарымды алардын акылына салам, алардын жүрөктөрүнө жазам, алардын Кудайы болом, алар болсо менин элим болушат.
Ошондон кийин эч ким өз жакынын, эч ким өз бир тууганын Теңирди таанып билгиле деп үйрөтпөй калат. Анткени алардын бардыгы кичинесинен чоңуна чейин мени таанып билишет дейт Теңир. Анткени мен аларга ырайым кылып, адилетсиздиктерин кечирем. Мындан ары алардын күнөөлөрү менен мыйзамсыздыктарын эстебейм. Жаңы деп айтуу менен мурункунун эскиргендигин көрсөттү. Ал эми көөнөргөн, эскирип бара жаткан нерсе жок болуунун алдында турат.